Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, Кадамжай Медиа YouTube каналынын катталуучулары! Мен азыр Кызыл-Кия шаарында турамын. Бул жерден сиздерге жакшы жаңылыкты жарыя кылабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Шашылыңыздар, Кыргызстандан Москвага жүк передачаларды алып кетебиз. Ошондой эле Москва шаарынан тез күндө Кыргызстанга кайра жүк передачаларды алып келебиз. Аманатыңызды кепилдик менен жеткиребиз. Төмөнкү номерлерге байланышыңыздар. Азыр мен турган жер Кызыл-Кия шаарында, ушул көчө Масалиев көчөсү деп аталат экен. Мына негизги Ош тарапка, Баткен тарапка кетүүчү жол мына ушул жолдон түз бул жака чыксаңыздар, ушул жактан негизги жолго чыгасыздар. А бул жактан болсо түз барсаңыздар, бул жактан Апшыр Ата, ушундай чыгыш тарапка кеткен жолдор, ошондой эле бул жакта айылдар. Азыркы мен турган жер шаардын ортосу эле, жакшы жер. Бул жакта мектеп бар экен, ушул эле домдун ар жагында мектеп жакын экен, ошондой эле нары жакта мейманкана бар экен. И кыскасы, ушул жерде, жакшы жерде сиздерге жакшы эки бөлмөлүү квартира сатылат экен. Ошол квартира жөнүндө сиздерге көрсөтүп, айтып, тааныштырып кетебиз. Ушул жолдон, ушул жерден келип эле түз бул жака жүрсөк, мынакей сонун кылып мындай декоративтерди өстүрүшүп коюптур. Ушул жолдон түз жүрсөк, азыр ушул эжекебиз бизге квартираны көргөзөт. Көпчүлүк сурап атты эле, Кызыл-Кия шаарынан да квартиралар болсо тартып чыгар, тартып чыгар деп. Мынакей, насип кылса, бул бүгүн биз ойлоймун, мен ойлойм, сиздерге жакшы жаңылык болот. Көптөн үй издеп жүргөндөр, үй аламын деп жүргөндөр сөзсүз видеону көрүп, лайк басып коюңуздар, ошондой эле башка адамдардын да көрүшүнө себепчи болосуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, эмне үчүн лайк басыңыздар деймин мен? Сиздер болгону башка адамдардын да көрүшүнө себепчи болосуздар. Ошондой эле каналга катталып коюңуздар, жүрөктү кең кылып, анткени бул каналда да сиздерге керектүү маалыматтар чыгып турат. Мына ушул көчөдөн кирип келет экенбиз. Ушул жер мынакей. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз экинчи кабаттагы эки бөлмөлүү квартирага келдик. Эшиги дагы жакшы эшик экен, мына темир эшик экен. Глазок бар мына сиздер үчүн. Ошондой эле квартиранын ичин азыр бир катар өзүм айланып көрүп чыктым. Урматтуу көрүүчүлөр, өтө сонун, эң сонун, баардык ремонттон чыккан экен. Кана болбосо, бисмилля рахмани рахим деп биз ичиден баштап бир катар сиздерге көргөзөбүз. Мына потолоктон баштап шашпай сиздерге бүт баарын көргөзүп чыгамын. Урматтуу көрүүчүлөр, бул квартира эки бөлмөлүү. Бул квартиранын болсо кичинекей эле майда чүйдө ремонт калыптыр. Бул квартиранын ээси өзү дагы алыста жашагандыктан шашып олтуруп, ушул эшиктин күлүчүнү унутуп калыптыр, алып келем деп. Ошондуктан эгер кимиңиздерге жагып, кимиңиздерге насип кылган болсо, сиздер дагы келесиздер, өзүңүздөр да өз көзүңүздөр менен көрөсүздөр бул квартираны. Ошондо бул эшигин да ачтыртып туруп, анан кийин көрөсүздөр. Биз эми колдон келишинче сиздерге маалыматтарды жеткиребиз жана ошону менен эле бирге мындай кылып квартиранын ичиндеги баардык нерсесин тартып көргөзөбүз. Мына включательдер дагы бүт баардыгы заманбап жакшы коюлуптур. Эң негизгиси люстраны да көрдүңүздөр. А булардын баарын алып кетип каласыздар да? Же баасын келишсе мында сатып бересиздерби? Мына эң жакшы жаңылык, урматтуу көрүүчүлөр, мына эгер ушундагы келишсе, бул квартиранын ээсинде мындан дагы бар экен өзүнүн квартирасында. Алуучулар болсо, мында баасын келишсеңиздер болот экен. Мен дагы жүрөмүн. Мына түз эле тушта туалет, ваннасы экен. Көрдүңүздөр да, туалет, ваннасы дагы соп сонун мына. Бүт бардыгы жакшы. Только эле бул жерге келип жашаш эле калыптыр да, урматтуу көрүүчүлөр. Айрыкча ушул Кызыл-Кия шаарында жакшы жер, бул жерде, бул квартирада жашап, сиздер бул жакта чоң базар бар бизде. Чоң базарда соода иштерди жүргүзсөңүздөр болот. Мына потолокту көрдүңүздөр. Баардык жерлерине люстраны койгон экен. Терезелери дагы аква терезелерден экен. Бул жагын да көргөзүп коеюн. Мына, бул жагы дагы аква экен. Мына, заманбап терезелер. Эшиктерин да көрдүңүздөр. Мына, эшиги дагы заманбап экен. Полун көргөздүм сиздерге. Бул жакта түштөн кийин сиздерге мынакей жаркырап күн тийип турат. Конок күтүп жаткан болсоңуздар, мына бул жерден карап турасыздар. Мына, кана, келишип атабы, а мына келишип атат экен деп жүгүрүп чыгып тосуп алганга да ыңгайлуу экен. Мына, караңыздар, ушул негизги жол ушул жактан келет. Көбүнчө сиздердин үйүңүздөргө келүүчү коноктор, мына, кыргыз конок тосконду жакшы көрөт дегендей, үйүңүздөрдөн конок үзүлбөсүн. Эми биз кийинки бөлмөгө өтөбүз. Мына, бул жагында терезе бар экен. Бул терезе дагы аква терезе коюлуптур. Мына, караңыздар, азыр мен ачып көргөзөмүн терезесин дагы. Мына, ачылат экен, иштейт экен, жакшы, сонун бар. Светтерди көргөзөм азыр. Мына, ар кандай түстө жанат экен. Кыскасы, квартира сонун, урматтуу көрүүчүлөр, өтө сонун. Бул квартиранын эми сиздерге көрүп чарчадыңыздар окшойт, эми баасын айтпайт бекен деп. Бул квартиранын баасы 900 000 сом эле экен, урматтуу көрүүчүлөр. Болгону 900 000 эле сом. Дагы сүйлөшсө болот экен. Мынакей, 900 000 сом кеми бар. Эң сонун сиздерге бул жаңылык. Эки бөлмөлүү квартира. Документтери жөнүндө айта кетсем, документтери бүт бардыгы жайында экен. Кызыл китеби да бар. Документтерден эч кандай жүгүр ошондой эле турламай андайлар жок. Мына, анча мынча жери, мынандай жерлерге краска кылып, өзүңүздөр килем паластарыңыздарды алып келип салып, телевизорлорду алып келип, ошол эле иштери калыптыр. Квартира, чынын айтсам, урматтуу көрүүчүлөр, мага дагы жакты. Мага да жакты. Урматтуу көрүүчүлөр, бул үйдө бирок отопление жок. Отопление жок болсо дагы өтө жакшы. Мындай печкелерди алып келип сайып иштетсеңиздер болот. Мына. Эми отоплениясы жок экен деп эле албай коюш эмес. Негизи акчасы дагы арзан, ошондой эле ремонтто сонун болуп бүтүп калыптыр мына. Ар кандай түстө, жакшы дизайнда. Мына, ваннанын эшигин да караңыздар. Атайын ванналарга арналган эшик экен. Муну жакында эле ремонт кылган, ремонттон чыгарган окшойсуздар, а? Жаңы эле ремонт болгон экен. Мына. Кимиңиздерге насип кылса дагы, мына, жаңы ремонт болгон үй болот экен да. Ушул квартира, урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр да. Демек, алуучулар болсо шашылыңыздар. Бул квартиранын ээсинин телефондору видео башталганда эле видеонун бурчуна чыгат. Видеону көрүп жатканыңыздарда ошол номерлерге кайрыласыздар. И WhatsApp, и связьдагы бүт бардык номерлер. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Видеого лайк басып коюңуздар. Башка адамдар да көрүшүнө себепчи болуп каласыздар.